Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таала Курани Керимде көп аяттарда акыйкатка бекем болгула, адилеттүүлүккө бек болгула деп кайрылган. Көп аалымдардын айтуусуна караганда, кайсы бир мамлекет эгер кедей болсо дагы, элини курсагын жакшы бага албай жатса да, бирок ошол мамлекетте адилеттүүлүк болсо, ал мамлекет туруктуу болот деп айткан. Кайсыл жерде адилеттүүлүк жок болсо, акыйкаттан тайса, демек, ошол жер кыйроого учурады деген сөз же кыйрап баштады деген сөз. Ошондуктан кайсыл жерде адилеттүүлүк болсо, ошол жерде ийгилик болот. Кайсыл жерде акыйкат орносо, ошол жерде жетишкендик болот. Кайсыл жерде, кайсы бир мамлекетте адилеттүүлүк кете баштаса, демек, ал мамлекеттин кыйроосу башталды деген сөз. Кайсы бир ишканада, кайсы бир мекемеде адилеттүүлүк тайса, демек, ал мекеменин кыйроосу башталды деген сөз. Ал мекеме сөзсүз банкрот болот деген сөз. Эгер кайсы бир окуу жайда адилеттүүлүк тайып баштаса, акыйкаттан качып, адилеттүүлүк кете баштаганда, ошол жерде кыйроо башталды деген сөз. Ошондуктан Алла Таала Курани Керимде: «Я о ыйман келтиргендер, о момундар, о мусулмандар, Алла Тааладан акыйкатта корккула, чындап корккула, чын жүрөктөн корккула», — деп айткан. Демек, эгерде биз кайсыл жерде болсун адилеттүүлүккө, акыйкатка уусак, ошол жерде ийгилик болот. Ошондуктан кээде кээ бир кызыкчылык үчүн, кээде адамдын өзүнүн жеке кызыкчылыгы үчүн, кээде кайсы бир адамдардын кызыкчылыгы үчүн акыйкаттан тая баштаганыбыз, демек, ошол жерде кыйроого учуратканыбыз деген сөз. Ошондуктан мен өзгөчө жаштарды, жада калса үй бүлөдө балдардын астында балага тарбия бергениңде, ошол жада калса ушул жерде адилеттүүлүк болуш керек, акыйкат болуш керек. Кээ бир аалымдарыбыз айтат: жада калса бир балаңды бир жолу өпсөң, экинчисин дагы ушинтип бир өбүшүң керек, адилеттүү болушуң керек деп айткан. Антпесең, балдар үйдө ушундай өз ара душман болуп чоңоет деп айткан сөзү бар. Ошондуктан үйдө болсун, бала чака менен болсун, кесиптештери менен болсун, мамлекеттик ишканада болсун, жогорудагы бийлик ээлери болсун, ажаларыбыз болсун, баары адилеттүү чечкенге аракет кылса, адилеттүүлүк орнотсо, ошол жерде туруктуулук болот, бийиктик болот, жеңиш болот. Кудай Таалам баарыбызга жеңишти насип кылган болсун, адилеттүүлүктү насип кылган болсун.